14 жаштан баштап дееспособный эсептелинет, туурабы? 14 жаштан дееспособный, не дееспособный болуп, туурабы, юристтер? Жок, 18ден это совершеннолетний, а 14 жаштан баштап это дееспособный, жоопкерчиликке тартылат, туурабы? Частичная дееспособность. Андыктан менин сунушум дагы бир: 14 жашка чейинки жалаң кыздар, балдар, окуучуларга телефонду мыйзам түрүндө запрет жасамай. Азыр технологиянын өнүккөн кези, эгерде баламды таппай калам, кызымды таппай калам десең, чипировать этип кой, чип менен, башка нерсе мененчи. А могу телефондун арасында, ичинде эмнелер гана бар экен да. Коомубузду бир мына тарбиялык жагын ойлосок, 14 жашка чейин мыйзам түрүндө телефонду запрет кылып койсок. Ушуну да менин сунушум катары кабыл алып койсоңуздар. Рахмат.